Osman Şehim kayakta. Neler namazdan bir çütkür kışkırıp oturmuşsun. Siz nemeyiz ekan, Allah talam razı olsun Şehim. Cana ikinci topunu verseniz. Siz bunu maaf geldiniz bile Diyaz Bey. Allah razı olsun. Sizin ap gelgen topumundan sağlamat eli. Bismillahirrahmanirrahim. Meyrimdүү, райымдуу жараткан Алла Тааланын аты менен баштаймын. Алла Таалага мактоолор болсун, урматтуу жамаат. Алла Таалага шүгүрлөр болсун. Ушундай бир мүмкүнчүлүк бергенине кандай бактылуубуз. Шам намазын жамаат менен окуп, пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам берекелүү сөздөрүн окуганы турабыз. Аллага мактоо айткандан кийин сүйүктүү пайгамбарыбыз Мухаммед Мустафа саллаллаху алейхи вассаламга чексиз салам салаваттар болгон болсун кыямат кайынга чейин. Ошол салам салаваттардын берекесинен улам даражабыз көтөрүлүп, кемчиликтерибиз толуп, күнөөлөрүбүз кечирилип, эң негизгиси жашообуз жарык нурга бөлөнсүн. Дайыма кайталап келебиз, кимдин жашоосунда пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам сүннөт амалы, азтектүү амалы бар болсо, ал адам Кудайдын астында кадыры бийик болот, жашоосу жарык болот, маңдай ачык болот деген сөз да. Анткени сүннөт амал бар болгон үчүн дүйнө өз нугунда сакталат. Адатта бул сүннөт экен, бул парз эмес, бул важип эмес деп биз таштап койбойбуз да. Буга эң чоң айкын далил туугандар. Ханафи мазхабта өзгөчө, башка үч мазхабта бөлөк. Кыз киши балагатка жеткен болсо, акыл эстүү боло турган болсо, өзүнүн сөзү этибарга алынат никеде. Мындайча айтканда, кимге чыгарын мындай бир тандап ошого макулдугун бере алат. Бирок ата-эненин ошол жакын аулия деп коет, жакын вали атасынын, андан кийинки жакын эркек бир туугандардын сөзү никеде уруксат берүүсү бул сүннөт болуп эсептелет. Бирок ошол сүннөт амал бизде өтө аздектүү амал. Кыз киши турмушка ата-энесинин ыраазычылыгы жок эле чыгып алып, мен балагатка жеттим, макулдуумун деп, анан өз билген өз кылбайт да. Сүннөт бул өтө чоң даражанын бир белгиси болуп эсептелет. Туугандар, Шейх Мулла Али Кари рахимахулла, Шейх Мулла Али Кари. Бул киши 11-чи кылымдын алымы болуп атат. Ошол кишинин нике туурасында 4 баягындай сабакка бөлүнгөн 40 хадисин окумакчыбыз. Биринчи 10 хадисин ушул мечитте, андан кийинки экинчи 10 хадисине эски Борбордук мечитинде окулду. Азыр 20-дан 30-га чейин буюрса бул мечитте окулунса академияда. Эртең баягы коштошор сабакта акыркы ошол 30-дан 40-ка чейинки хадистер окулмакчы. Бисмилла, үйлөнүү туурасында атайын хадисте топтолгон. Анан Египетке аман эсен барсак, муну толук которуп, алымдардын ошо түшүндүрмөсү, Ханафи алымдар бар да. Шейх Мулла Али Кари өзү чоң мухаддис, Бадруттин Айни, чоң алымдардын түшүндүрмөсү менен анан кыргыздын каада салтын, нарк маселин айкалыштыра, шариатка каршы келбеген, туура келген нарк маселени аралаштыра, улуулардын сөзүн кошуп, анан бул китеп кыргызча болуп чыгат. Кыргызча болуп чыкса, иншалла ойлойм сиздерге буюрса колуңуздарга берилет. Бирок эң негизгиси сиздер бул хадистерди оригинал нускасынан окуп атпайсызбы, түшүндүрмөсү менен. Башкалар мындай окуп калышы мүмкүн, а сиздер түшүндүрмөсү менен окуп атасыздар. 20-чы хадис, бул хадисти бизге Имам Тирмизи жеткирип берип атат. Имам Тирмизи жеткирип берип атат. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам айтат: "А'лину хадан никах." Никени мындай бир туюк, жашыруун кылбагыла, никени ачыкка чыгаргыла. Никенин максаты ошол дейт. Никени ачыкка чыгарып, ашкере кылып көрсөткүлө, жарыя кылгыла деп атат. Жашыруун нике деген жок. Мусулмандарда көңүл буруңуз, бизде Ахли сунна вал жамаада жашыруун нике андан да коркунучтуусу убактылуу нике деген түшүнүк жок. Ахли сунна вал жамаат 4 мазхабта тең, бүт пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдан бери уланып келе жаткан туура акыйдада убактылуу нике жок, бул шияларда бар. Шияларда убактылуу нике деген болгон. Бизде убактылуу бир учур исламда уруксат берилген, кийин Хайбар согушунда пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам бул нерсени толук түрдө тыйган кыяматка чейин. Убактылуу нике деген маселеси жок. Нике бир байланса, кыйылса түбөлүккө кыйылат деген сөз. Эркек адам никеме туттум, аял киши мен тийдим деген сөз бул түбөлүккө кетет. Өкө өлгөнгө чейин же өкөнүн бирөө талак бергенге чейин. Нике сакталып кайтыш боло турган болсо, убактылуу өлүм менен үзүлөт, кийин кыяматта кайра нике жаңыланат. Ушундай бир туугандар. Ушул никени жарыя кылгыла деп атат пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам. Важалуху фил масаджиди, колдон келсе ошо мечитте нике кыйгыла деп атат. Мындайча айтканда, мечитте нике кыйылсын, Аллах Тааланын
аты ысмы эскериле турган, ибадат өтөлө турган жерде никеңерди кыйгыла. Вадрибу алейхи биддуфуф. Бул арабтарга тиешелүү салт сана болмокчу, баягындай довул бас сыяктуу, барабан сыяктуу нерсенин уруу. Бул эч кандай музыкага тиешеси жок. Ал өтө бир мындай нике учурунда гана, зарылчылык учурунда уруксат берилген. Анан баягы заман тынчтык болсун, согуш учурунда мындай бир дем кайрат, күч берүү үчүн гана уруксат берилген. Өтө зарылчылык учурларда. Бул дегени бул жерден бизге түшүнө турган болсок, никени ачыкка чыгарып, никенин үйлөнүү үлпөт деп коет го. Ошо үлпөт деген сөз араб тилинен алынган, ульфа дегенден келип чыккан. Баягы Курейш сүрөсү бар го, ли илафи Курейш. Аллах Таала Курейш уруусуна мындай союздаштарды тынчтык жолу менен келишим түзүп берген аларга. Жолум деген сөз ошол ульфат деген илаф уңгулаш сөздөр болот. Мындайча айтканда тынчтык деген сөз. Үйлөнүү үлпөт. Мындайча айтканда үйлөнүү тою, үйлөнүү майрамы, үйлөнүү деген эле маани кыргызча. Ошону айтып атат бул жерде. Үйлөнгөндө ошол бир жакшы маанай тартуулап, ошол мындай кубанычтын күнү болсун, кайгынын эмес деген сөз. Азыр Батыш Европа жана башка болуп отуруп, баягы талак пати дегендей эле болуп атат да азыр. Ажырашуу пати деп, ажырашуу вечери түнү дегендей эле. Адамдар ажырашканда ошону майрам деп эмне кылып атат, ошону белгилеп атат. Ошондой. Бул ошо мусулман өлкөлөрүнө тарап кетти, арабтарга тарап кетти. Саид Багдашев да айтат, кээ бир мусулман өлкөлөр, Туркияда дагы кээ бир европалашкан жеринде да ушундай өөн учураган учур деп Саид Багдашев да сабакта айтып берет да. Ажырашкан күнүн кадимкидей ошо күндү белгилеп, ошо түндү белгилеп, майрамдап, мен бүгүн боштондукка чыктым деп. Бул туура эмес түшүнүк. Тескерисинче, нике кыйылган күн бул майрам күн. Нике кыйганда да дайым айтамын, нике бир мусулман эркек менен мусулман аял заты баш кошуп бир жуп үйлөнүү мындай бир никесинде алкагында адал жашоого умтулуп кадам ташташса, демек бул жерде жер бет эле эмес, балким ошол периштелерде дагы бир мындай бир майрамдуу маанай боло тургандай бир нерсе да бул. Анткени зыяпат. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи айтып атпайбы? Үй бүлө ажырашса, арш титирейт. Алланы аршка таандык кыла албайбыз. Эң чоң жаратылган арш ушундай бир оор абалда болот деген сөз. Никенин берекети эки дүйнө уланат деген сөз. Элестетиңиз. Бул ошондой. 20-хадис, мындан биз тыянак чыгара турган болсок, никени жашыруун кыйбагыла. Бул сабак көбүн эсе эркектерге, анан аялдарга да тиешелүү. Айланайын жигиттер, мырзалар, ата-энең билбей эле койсун, кийин ачыкка чыгарабыз, мынакей күбөлөр болуп атат деп антпеш керек. Башынан шариатта билесиз, уруксат берилген өлчөм бар. Канчанчы сан, канчанчы өлчөм болсо дагы биз шариатта эле айтып атабыз. Ошол учурда бардыгы кадимкидей биринчи никедей болуш керек. Биринчи никенин өзүндө дагы кадимкидей ата-энесинин астынан ак батасы менен, дуасы менен алып кеткенге жетпейт. Кыңыр иш 40 жылда берилинет, ал нерсе баары ачыкка чыгат. Эртең кыз киши да алданып калбаш керек. Эртең ата-энем астынан сурап кетет экен деп. Анткени бүгүн жашыруун болуп ата-энесине айтпай жашырганы менен барып эртең ташталып коюш оңой эле. Канча деген эже карындаштарыбыз зардап чегип ошентип ыйлап калып атат да. Убагында туугандары менен катташтырам, ата-энеңдин астынан бир аз убакыттайын той кылып өтөм деген али күнгө чейин өтөлөт деп мындай бир даттанып аткан арыз муңдары көп. 21-хадис. Бул хадисти имам Ахмад муснадында, имам Тирмизи кечирип коебуз, имам Насаи ибн Мажа чоң алымдар жеткирип атат. Сахих хадис ишенимдүү. Фаслу ма байнал халали вал харам ас-саут вад-дуф фи никах дейт. Адал менен арамдын ортосундагы ажырым, айырма. Бул үн чыгаруу, жанагындай бир майрамдык маанайды тартуулоо дейт. Арам зинага барганда эч ким жарыя кылбайт, аны жашыруун кылат дейт. Адал никеде ал нерсе ачык болуш керек деп атат. Адал нике менен арам зинанын ортосундагы айырмачылык, адал нике үн чыгарып, мындайча айтканда жанагындай тойго чакырып кетет го. Мен Ошко күйөө аламын, Ошто жалпы Жалал-Абад, Ош, Баткенде жакшы бир жөрөлгө сакталган. Бул эч кандай бидат эмес туугандар. Мазхаб карманбаган бир туугандарыбыз муну бидатка чыгарып, жакшы нерсени жоюп коюш коркунучунда турат. Бул жакшы нерсе кандай? Ошко барып алгачкы мечиттерде намаз окуп калганда, багымдаттан кийин жакшы зикирлерин кайталап, анан чыккандан катар туруп, бул милдет эмес тууган, парз эмес, бул милдет эмес, бул сүннет эмес, бул мустахаб. Бул мустахаб, жакшы амалдардын бири. Анан баардыгы четтен саламдашып, учурашып туруп, анан дуаларын кылып ошол жерде кайтып кетишет экен да намаздан. Бул жакшы нерсе. Анткени ошол жерде той боло турган болсо, эртең менен аксакалдарга айтып коет экен, бүгүн
биздикинде той, баланчанын уулу баланчаныкында той, баардыгы кабар жеткирип, анан ошол тойго барышат. Адал менен арамдын айырмасы ошондо деп атат. Адал ошол үн жеткириш керек. Адалда мындай жарыя кылып баардыгына ошол маалымат берилиш керек, жетиш керек деп атат. Ал арам туюк болот, арам ал жашыруун болот. Бирок жашыруун болгону менен кыңырыш 40 жылда билинет, эртең Кудайдын астында күнөөкөр болот, кыз кор болуп калыш коркунучу бар деп атат. 22-нчи хадис, бул хадисти бизге караңыз, Имам Ибн Мажа, Имам Бусари, Мисбахуз Зужажада, анан Имам Абу Дауд, Имам Бухарилер бизге жеткирип берип атат. Не деген хадис? Бул өтө маанилүү хадис, туугандар, көңүл буруңуз. Мин афдали шафаати ан ташфаа байнал иснейни фин никах. Эң чоң колдоо көрсөтүү, шапаат дегендин кыргызча мааниси колдоо көрсөтүү. Эң чоң шапаат кылуу, күбөлүк өтүү, эң чоң жакшылык дейт. Эң чоң күбө болгон жакшылык эки адамдын ортосунда адал нике кыйылып атса, ошого барып күбөгө туруу, ошол жаңылыкты таркатуу, бул эң чоң жакшылык болуп эсептелет дейт. Эң чоң күбөгө өтүү жакшылыгы ошол мусулман эркек менен мусулман аял никеде адал жол менен баш кошуп аткан болсо, ошол үйлөнүү үлпөтүнө күбө болуу, ошонун жаңылыгын таркатуу, ошол тойго катышуу, бул эң чоң сооптуу жакшылыктардын бири болот дейт. Мунун тескериси бул баягы Ханафи мазхабынын усулунда мафхумул мухалафа деп айтылган сөздүн тетирисинен алып чыгылбайт. Бизде мисалы Куранда Аллах Таала бир нерсени айтса, ошол айткандын тетирисин дароо ошондон түшүнбөйбүз. Биздин усулда Ханафи мазхабта бул ар бирине өзүнчө далил керек. Башка бир хадистерде келет тескерисинче. Ачык келет, аалымдардын сөзүндө, хадистеринде ачык келет ал жерде. Тескерисинче никеден ажыраштырган, мындайча айтканда, эки үй бүлөнүн никесин ыдыратууга себеп болуу, бул эң чоң күнөөкөр иш болот. Ошол ишти кылгандар эң чоң күнөөкөр, күнөө ишке батышат. Мага жакында айтышты, ошол маданият тармагында эмгек кылган атактуу эле адамдардын бирин ошол эки психолог отуруп эле мелдеше кетип, ошону кадимкидей ажыраштырып тынышыптыр да. Жөн эле эки психолог отурган, ажыраштырабыз, ажыраштырбайбыз деп эле. Себебин аткарышкан да. Ал Кудайга жакпаган иш бир тууган. Адамдын өмүрү, бирөөнүн никеси, бирөөнүн жашоосу, ал мындай бир казак бауырларыбыз айтмакчы бас телешип деп коет алар. Чүчү кулак таштап, бас телешип деген мындай мелдешип. Ал антип адамдын өмүрүн антип бир мазак кыла турган, тамаша, күлкү, оюн кыла турган нерсе эмес. Ким бир мусулман адамдын үй бүлөсүн буза турган болсо, эртерээк тообо кылбаса өзүнүн башына ошондой күн келип калышы мүмкүн. Жашоо кайтар дүйнөдө. Куранда ачык аят келет: "Ва тилкал айям нудавилуха байнан нас." Мурдагы адамдардын, алгачкы адамдардын башына келген күндү, мыйзам ченемин биз кайталап отурабыз дейт. Мисалы, Египетте окуп атабыз, фараон өзүн кудаймын деп бийлигине, мансабына, күчүнө манчыркап, ана роббукумул а'ла, мен жөнөкөй эле кудайыңар эмесмин, чоң кудайыңармын деп текеберчиликтин чегине колдон келишинче ашып кетти. Аллах Таала кор кылып койду аны. Ким жөнөкөй болду, Аллах Таала көтөрдү. Карасаңыз, бул күндөр кайталанып отурат. Демек, бирөөнү ажыраштырса, анын башына деле ошондой келип калышы мүмкүн, эртерээк тообо кылып, этиятташ керек болот. Таң каласыз да, ушинтип адамдарды ушинтип ажыраштырып башка болуп. Анан аял заты дагы ак жоолукчан аял заты. Анан ак калпакчан биздин жигиттер дагы жакшы ойлонуш керек. Үй бүлөнүн бузулуусунда эч кимге кулак салынбайт бир туугандар. Жакын эже карындашы келеби, мунун эже сиңдиси келеби, атенин урматы жогору албетте. Биз атенени оозанбай эле коелу. Андан башкалары үй бүлөнү буза турган болсо, жок, аны аралаштырбаш керек. Биз өткөн сабакта айтканбыз, үйлөнгөндөн кийин эркек адам эжелерини, карындаштарыны, албетте атенесинен кийин турган туугандарыны чакырып, жакшынакай аларга бир сый тамак кылып, мүмкүнчүлүгү болсо, ысырапкорчулук кылбастан, анан түшүндүрүп, сылык кылып түшүндүрүп айтыш керек. Өз айтуудан корунуп уялса, бир аксакал адамдап келип маселе кылдырып коюш керек болот. Эми бул экөө адал нике менен баш кошду. Эми бул жаш жубайлардын жашоосуна жакшы жагынан гана жардамдашса мейли, Усман шейхибиз айткандай, кийлигишпесин. Акыл үйрөтүп, кийлигишип, акыл үйрөтсө адеп менен жакшы турмушка бышырса, бышык болсо, тың болсо. Бирок үй бүлөнү ажыраштыра тургандай, муну буга жамандап, болор болбос майда нерсе менен үй бүлөнү бузган бул жаман. Үй бүлөнү бузган жаман. Кудай сактасын. Кайра окуйм бул хадисти. Мин афдалиш шафаин, чоң күбөгө өтүү, жардам көрсөтүү, көмөк көрсөтүү, колун созуу дейт.
анташфа байнал иснейни фин никах, эки адамды никеде табыштыруу деп атат. Никеде эки адамды табыштыруу, никеде көөгөтүү, ошол жаңылыкты, жарыяны мындай бир элге жайылтуу, мунун баардыгы Кудайга жага турган иш деп атат. Чын да. Бирөө өзүнө туура келген, төп келген жубайды таппай жүрөт, бирөө өзүнө туура келчү күйөөнү таппай жүрөт. Экөө биригип калса, бир үй бүлө эмне болуп аткан болот? Бүтүн үй бүлө болуп, мамлекетибиз чыңалып аткан болот. Бул боюнча Дарул Ифта деп быйыл буюрса Египетке барсак улантабыз, Египетте фатва бөлүмү. Биринчи курстун жарымында окуп жүргөндө ошол жерде устазыбыз айтып калды, Европада үй бүлө стандарты өтө төмөндөп кетти. Үй бүлө баалуулугу жок, жоголуп баратат дейт. Жокко эсе, үй бүлө баалуулугу жок эсе болуп баратат. Атайын ушундай окутуулар, мындай колледждер, чоң-чоң академиялар бар, үй бүлөнү буза турган. Максаты ал жердин ошол ишканалардын, ошол окуу жайлардын максаты үй бүлө баалуулугун түп тамыры менен тыйпыл жок кылып сүрдүрүп салуу, мына ушул максат болот. Үй бүлө бузулса, бүткүл бузук башталат да туугандар. Ошон үчүн биз Кыргызстан мамлекетинин деңгээлинде канча деген улут жашайт, мусулмандар жашайт, ошол мусулман динин этибарга алып айта турган болсок, биз үй бүлө жаатында колдон келишинче бекем болууга тырышышыбыз керек болот. Мына ушул сабакка келгендер. Жок дегенде келиңиздер, сиз менен биз мындай бир аялыбызга талак бербей, жакшы жашашыбыз керек. Аялдарыбыз дагы мындай көп кетпестен, феминист болуп кетпестен, бар нерсеге шүгүр кылыш керек. Көп суроо келди. Убактысында бакытты баалабай, канаат кылбастан, эртең өкүнүп ыйлаган менен кеч болуп калат экен да. Жок, бул меники кайда кетет деген түшүнүк андай болбойт. Отурумдуу жашоодо сыйлап калганга жетпейт экен. 23-чү хадис. Бул хадисти айтуудан алдын бир аз хадис илимине токтолобуз туугандар. Хадис илиминде көңүл буруңуз, бул өтө илимий бир тепкич жогору чыгабыз бүгүнкү сабакта. Хадис илиминде хадис кабыл кылынбай турган хадистер бар. Мындай кетет. Ал хадистер кабыл кылынбайт, өтпөйт. Анын эң төмөнкү чеги бул мавду деп коет. Мавду деген пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдын атынан токулган, жалган, анык жалганы билинген, ачык эле токулган жаман хадис. Бул хадис кабыл кылынбайт, күнөөкөр болот. Ошондой пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдын атына динге акаарат келтирүү үчүн жалгандан бир хадис токулса, аны адам ушуну хадис деп айтыштын өзүндө ал күнөөкөр болот. Бир гана элге ушундай жалган хадис бар, ушундан этият болгула деп гана эскертүү иретинде айтылса уруксат, а жөнөкөй хадис катары айтылса, ошону айткан адам дагы пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламга жалган жала айткандай күнөөкөр болот. Бул атайын мусталахул хадис, хадис илиминде келет. Азыркы могу 23-чү хадисти Шейх Албани деп биздин заманга жакыныраак бир мухаддис алым өткөн, ошол киши мавду хадис, бул жалган токулган хадис дейт. Анан эми маскап карманган чоң алымдар жок, бул токулган хадис эмес, бул туура доиф, бул алсыз хадис, бирок шариатка мааниси бар такылган хадис деп айтат. Каршы келбейт, шариатка каршы келбейт дейт. Анткени бул китептин ээси Шейх Муллали Кори биринчи кезекте бул киши чоң мухаддис адам болот. Хадис алымында үлкөн орду бар адам болот. Бул бир. Анан экинчиси, мен бияка бүт изилдеп жазып келдим мына мусталах китептеринен. Бул жерде имам Сахауи чоң хадис алымы бар, а киши доиф деп атат. Өтө алсыз хадис эмес, бирок далилге жарай турган хадис болот дейт. Андан кийин ылдый жакта Ибн Дакик ал-Ид чоң алым, бул дагы өтө алсыз эмес, бул мындай токулма, жалган хадис эмес деп бүтүм чыгарып атышат. Эми туугандар караңыз. Атайын сахих хадистин 5 шарты бар. Аны кийинки жылдардан келсе хадистен өтөбүз. Ошол 5 шартынын бири мындай бир кемчилик кетип калган болсо, бул алсыз хадис болот. Алсыз хадис экиге бөлүнөт. Ал-хадису доиф, шадидун дофу. Бул такыр кабыл кылынбайт. Анан жеңилирээк доиф хадис болот, алымдар талашат. Анан бул ушул эсиңизде болсун, бирөө эле келип туруп хадисти алсыз деп койсо, бүттү бул алсыз экен деген сөз жок. Бир алымдын назарында, көз карашында хадис алсыз болуп калса, башка бир алымдын көз карашында ал күчтүү хадис болот. Маселе каяктан чыгат? Маселенин төркүнү койгон шарттарынан келип чыгат. Мухаддистер бар, бул жерде факихтер бар. Анан чоң илим бул. Мухаддистерде доиф болгон хадис, алсыз болгон хадис. Фукахаларда, факихтерде бул сахих болуш ыктымалы бар. Бул өтө чоң илим, терең илим бул. Көрдүңүзбү? Анан бирөө келип туруп эле муну доиф десе, муну албайбыз деген сөз эмес туугандар. Мухаддис алымдар, мына сизге сылкалары менен айтайын. Имам Сахауи 1, экинчи Ибн Дакик ал-Ид Шархул Арбаинде 2, Жалалуддин Суюти Тадрибур Равиде 3, 4-чү Ибн Хаджар Асқалани чоң алым
Нукат деген китептеринде алсыз хадис жана жеңилирээк алсыз болгон хадис 3 шарт менен амал кылса болот деп келет. Таргиб ва таргиб жакшылыкка чакырып, жамандыктан кайтарууда 3 шарт менен амал кылса болот. Түгүл Имам Навави зикирлер Аскар деген китебинин кире беришинде шариятта да, фыкта да амал кылсак болот деп келет. Бул усулдан окуйбуз. Биринчи шарт хадис, алсыз хадис амал кылуусу үчүн. Бул өтө алла якуна шадидан тоф, өтө алсыз болуп калбаш керек. Өтө алсыз деген кандай? Ошол хадистин чынжырчасында жалган айткан, же атайылап жалган айтып, же мунун адаты мындай бир диндар эмес адам болуп калбаш керек. Адамдын диндарлыгында шек күмөн болсо, ал адам хадис кабыл кылынбайт. Мисалы такыба эмес болсо, эмне айтып эмне коюп атканына маани бербесе. Андай болбош керек. Түшүнүктүүбү? Бул башка бир себептен. Эс тутуму жанагылардан кичине начарраак болушу мүмкүн деген сөз. Биринчи шарты. Экинчи шарт туган. Ан яндаржи тахта аслин кулли. Ушул доиф, өтө алсыз болбосо дагы, ушул алсыз хадисте келген хадистин мааниси жалпы шариаттын эрежесине каршы чыкпаш керек. Шарият чоң эрежелери бар, ошол эрежелердин бирөөсүнүн астына кириш керек. Бирөөсүнүн арасына кириш керек. Бул жердеги могу азыр биз 23-чү окула турган хадис жалпы Курандагы үйлөнгүлө деген, хадистеги үйлөнгүлө деген жалпы чоң эреженин астына кирет, ошол себептен бул каршы чыкпайт бул. Түшүнүңүз. Үчүнчү шарты аннык пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдын сөзү деп кескин түрдө баса белгилебеш керек. Анткени бул ишенимдүү тастыкталып аткан жок. Түшүнүктүүбү? Ушул 3 шарт менен амал кылсак болот. Демек хадисте иншалла көйгөй жок. Жакшылыкка чакырып, жамандыктан кайтаруу, мындай бир жакшы амалдарга үндөдө муну амал кылсак болот деген сөз нике маселесинде. Кайсы хадис? Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам бул жерде Васила деген сахаба жеткирип берип атат. Мин баракатил мар'ати, аял кишинин берекеси ушул табкируха бил унса, биринчи кыз баланы төрөйт дейт. Мындай бир береке пайыздуу аял затыны биринчи кыз бала алып келет деген сөз да, кыз баланы төрөп берет деген сөз. Адатта эркектер кыз бала биринчи кыз балалуу болсо, жок мен эркек балалуу болушум керек эле деп аялын жерип, жекирип койгондар бар го. Анан биринчи эркек балалуу болуп калса, ал аял берекеси жок деген да түшүнүк эмес бул. Хадис илими өтө терең илим, бул өзүнөн өкүм алынбайт, бул шариаттын эрежесине маскапка салынып анан чыгарылат. Кайсы бир аял биринчи эркек бала төрөп койсо берекеси жок турбайбы деген сөз эмес. Бул хадис качан айтылган? Кыз балалуу болгондо илгери жаңы караңгылык доорунан исламга өтүп атканда адамдарда түшүнүк калыпталып калган. Эркек гана үй бүлөнүн толук кандуу мүчөсү болот. Аял киши бул бирөөнүн бүлөсү, бизге кайра уят алып келет. Жейт, бүткүл нерсени алып бизге эч нерсе бербейт деп, аял затыны отун, буюм бар го отун, кадимкидей кышында жыга турган. Отундан күйүп кеткен, гүлгө айланып кетчү, отундан да төмөн мамиле кылышкан. Ошондой учурда анан пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам айткан: балдарды өлтүрбөгүлө, кыздарды өлтүрбөгүлө, ар биринин рызкысы бар, тескеринче жакшы аялдын берекеси ошол биринчи кыз төрөп берет деп, ошол учурда ошол түшүнүктү оңдоо үчүн айтылган. Түшүнүктүүбү туугандар? Бул берекеси. Чындап эле биринчи кыз болсо, кыз энесине жардамдашат, чоңойгонсо эне атасына жардамдашат, экинчи эне болуп калат да мындайча айтканда. Кийинки балдар кыздарга. Бул ошол хадис. Бул хадистин шариатта бар экенинин дагы бир далили мынакей. Сунан Муснаду Дайламиде Айшина өзүнөн хадис келген марфуан пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламга чейин. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам не деген? Мин баракатил мар'ати ала заужиха, эркек адамдын жашоосундагы берекелүү аял деп кимди айтабыз десе, эки белгисин белгилейт экенбиз. Бул хадисте келген эки белги. Биринчиси тайсиру махриха, анын калыңы үйлөнүү үлпөтүндө каражат жеңил болот деп атат. Албетте муну алып жигиттердин баары калыс молдоке сабакта айтты. Сен калыңды түшүр деп махырды өтө антип кетпеш керек. Өтө арзан болуп кетсе адамдар нике менен ойноп калат. Өзү ортодон өтөрү жок да дайыма. Бул деген сөз качан? Эркек үйлөнөйүн десе, бири-бирине төп келип, жуп келип атса, өткөн хадистерде айтканбыз ба, бири-бирине тең менен үйлөнгөн жакшы болот, никен уланган берекеси деп. Ушул дүйнөнү акчаны шылтоо кылып, кызын бербей койсо деген учурда айтылып атат бул. Түшүнүктүүбү туугандар? Ошол үйлөнүү үлпөтүндө каражат канчалык жеңил болсо, эртерээк негизги максат адам нике менен үйлөнүп калса, ошол аялдын берекеси болот деп атат. Анан үйлөнөр деле тегинтип 500 миң, 600 миң, 1 миллионго чейин алып барып, кыйындатып, ал жашоодо кыйын болуп калыш мүмкүнчүлүгү бар экен да.
ниет туура эмес болсо. Экинчи белгиси уан тубаккиру бил инас, эң биринчи алгачкы ошол күйөөсүнө төрөп берген мындай бир көкүрөк күчүгү, көзүнүн кареги бул кыз кишилер болот деп атат. Аял киши турмушка чыгып атканда канчалык үйлөнүү үлпөтүнө ысырапкорчулук болбосо, ысырапкорчулукка жол бербес аял киши. Жеңилирээк болуп, оңтойлуу болуп. Анан экинчиси кыз кишини биринчи төрөп бере турган болсо, бул Кудайдын жазганы да. Бул жерде менин, же келинчегимдин, сиздин, жеңемдин каалоосу эмес, адам каалайт, бирок Кудайдын каалаган айтканы болот тагдырдагы. Ошол биринчи ким аял киши кыз төрөп берген болсо, бул анын жакшылыгынан да кабар берет. Анткени илгери караңгылык доорунда кыз төрөп берсе, бул аял жамандыктын белгиси. Жаман аял биринчи кыз төрөйт деп, алар ал аялды жанагындай бир күн катары пайдаланып калган, жер менен жексен кылып. Ошол түшүнүктү жоюу үчүн бул айтылып атат. Анан бирөө жарым сабактан чыгып, биринчиси эркек бала болуп калса, чота деп аялынан, жеңемден шек күмөндөнүп калбасын. Ал дагы береке, бул дагы береке. Түшүндүңүз да? Хадис илими терең илим, аны шариаттын эрежесин салып түшүнбөсө, адам толук адашып кетиш ыктымалы бар. Бирөө хадис туура эмес түшүнүп үй бүлөсү менен урушуп кетсе, элестетиңиз, эртең урушуп кетсе, казан аяк кагышып турат. Сен жаман аялсың. Неге жаман аялсың? Калыс сабакта айткан, биринчи төрөгөнү кыз бала деп онан сен эркек бола турасың, ошон үчүн жамансың десе элестетиң. Бул хадис ал маанайда айтылып аткан жери жок. Береке, берекеме. Кыз кишини көрүп атпайбыз. Менин деле биринчи, экинчи кыздарым кыз, улуу кызым 12-де Ханифа. Кадимкидей турмушка жарап, ата деп апасы жокто, апасынын көзүн билинтпей, эмне деген мизилдетип бардыгын тартиптеп коюп атат. Ошон үчүн аталар, эркектер кыздарыбыз менен болгон мамилеге көңүл буралы. Кыз чоңойгон сайын бетине салып урушпаш керек. Эне аркылуу, эне элчи болот. Кыз киши көңүлү назик болуп калат. Атасынан сынып калса болбойт ал. Атасынан сынып калбаш керек. Чоңоюп атабы? 5-6 жаштан жогору болду. Ата эркелетип гана туруш керек кызыны. Анан энеси аркылуу эпке келтирип туруш керек. Түшүнүктүбү? Энеси аркылуу. Апасы ошол кызыңызды караңыз. Апасы чөйрөсүнө караңыз, сабагына караңыз. Кызыңыз азыртадан 6-7 жаштан баштап жакшынакай үйрөнсүн, үйдүн тазалыгын үйрөнсүн, барып ондон өткөндөн тамак жасаганды үйрөнсүн. Кызды үйдө кыл жатпайт деген, туурабы? Үйрөтүш керек кызды. Кыз анан баягындай сөз өтпөйт да. Эми кудалар биягында биз көлөкөдө бактык, эми өзүңөр үйрөтүп алгыла. Албетте, кыз канчалык тың болсо деле, канчалык төрт тарабы келишкен, төп келишкен кыз болсо деле, жаңы үй бүлөгө барганда алардын тартиби бөлөк. Алар ага көнүүгө убакыт кетет, туура. Бирок ошентсе да жарым жолдо ата-эне кызды даярдаш керек турмушка. Бүт жагынан даярдап коюш керек, жеңил болот. Адаптация болот, албетте, бирок жеңил болот. Болбосо кыйнап калат. Азыр келиндин деле сабыры жок болуп аткан замандабыз көбүнесе. Кайнененин деле мурдагыдай сабыры жок болуп атат эки тараптан. Ошол себептен биз даярдабасак кыйын болуп калат. Эмне деген сонун хадис карасаңыз, туугандар. Аллага миң мертебе шүгүр. Анан пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам могул жерде карасаңыз, аял затынын берекеси биринчи кыз төрөп берет дебедиби? Каяктан десе, пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам өзү Курандан далилдап келип атат. Алам Айша энебизге айтып атат да, "Алам тасма, Куранда ушул аятты укпадыңбы?" дейт. Көрбөдүңбү кайсы? "Яхабу лиман яшау инаса ва яхабу лиман яшау зукур." Аллах кимге кааласа кыздарды берет, кимге кааласа эркектерди берет дейт. Анан пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам өзү комментарий берип түшүндүрүп атат. "Фабада бил инас", аятта мына биринчи кыздар деп башталып атпайбы дейт. Аяттын өзүндө деле Алла кимге кааласа кыздарды, кимге кааласа эркектерди. Албетте Курандын илим, усулу фикта чоң илим, тартипти оу деген тамгадан же башкадан эле билип албайбыз албетте биз. Бирок пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам ошол жерде мындай бир бизге көрсөтүп берип атат деген сөз. Кимдин жашоосунда кыз болсо, ал башын шылкыйтып жок деп үмүтүн үзбөсүн. Кудай билет. Балким ошол эркек баладан бала эмес, бале болуп калыш коркунучу бар. А кыз бала эмне деген өмүр бою ата-энесинин көңүлүндө, көкүрөгүндө сактап өтөт. 24-чы хадис. Бул хадисти туугандар бизге имам Тирмизи бизге жеткирип берип атат. Машаалла. Ва кала саллаллаху алейхи вассалам, пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам айтат: "Арбаун мин сунанил мурсалин." 4 нерсе, 4 амал пайгамбарлардын өзөктүү негизги сүннөтү болот дейт. Бул жерде келгени 4. Ал эми башка хадистерди топтосок дагы көп келиши мүмкүн. Бул хадисте риваяттап коет жол. Ушул хадисте келгени 4. Пайгамбарлардын негизги чоң 4 сүннөт жолу бар деп атат. Ошону биз карманышыбыз керек. Биринчиси ал-хая, уят. Уяттуу болуу бул эң чоң сүннөт дейт. Уяты бар болуу. Бизде мисалы кандай болуп атат? Өткөндө бир хирург Бакыт деген дос агабыз бар, жакшы киши, хирург. Анан ал киши менен
ар кайсы чөйрөдөгү адамдар менен деңгээлди өстүрүү үчүн мен баарлашкым келет да. Анткени молда адам баардыгынан кабардар болуш керек. Имам Абу Ханифа рахимахуллах утуру базарга барып турат эле. Аралаш бул кандай болот, тиги кандай болот, машалла аксакал аталарыбыз келип туруп, бүт бардыгын сурап турат эле. Анан мен дагы ушул дарыгер тарабына кызыгам. Анан сурадым да, кийин мен окуумду бүтүп келсем Египет, медицинада окусам болобу, хирургия жаатынан десем окусаңыз болот, азыр чектөө жок. Тескерисинче азыр кайра кыргыз тилдештирип, өтө сонун сабактар өтүп атат дейт. Ошто жана 2-3 жыл мурда аксакал чыкты го. Чындап эле бир кыялым бар, арзуум бар, хирургия жаатында кийин чоң бир операция кылсам деген бир максаттарым бар да. Сонун эмеспи? Светскийден дагы 2 илим окугум келет. Биринчиси ошол врач хирургия жаатыны, экинчи адамдардын жанагындай законун билүүчү, юриспруденция. Демек бул жерден шарият кетип атат, бул жерден бул кош канат. Анан бул жерден адамдардын руху менен иштеп атасыз, медицинада адамдардын жүрөгү менен иштеп атасыз ар жакта, денеси менен. Бири-бирине мындайча айтканда, эр шаркак түшүнүктөрдө Кудайым өмүр берсин. Кудайым өмүр берсин, туурабы? Ошол операция жасап атып деле канча адамга Алланы таанытсаң болот да. Канча адамга Алланы таанытсаң болот. Адам акыркы үмүт ошондо калат да акыркы. Бул кыйын учурлар, элестетсеңиз. Сөздү алыстатпайлы, биринчи нерсе ошол айтып атат, жана дарыгер хирург врачыбыз. Азыр кээ бир намаз окуган адамдар деле ошол окуган нерсесине аң сезим менен жүрөктү байланыштыра элек деп атат. Мындай да, мунун түшүнүгүн жеңилирээк айтсам. Могу Баткендин чүлүсү. Аталарыбыз кош келипсиздер, Аллах ыраазы болсун сиздерден. Баткендин чүлүсү. Эгер могу өт, ашказан, боор адамдыкы калыбында болбой ооруп турган болсо, ичкен нерсени деле сиңире албайт да. Кечирип коесуз, ичкен нерсени кайра кусуп чыгарып салышы мүмкүн. Кечирип коесуз муну айтканым үчүн. Ичкен нерсени сиңирүү бар, туурабы, жашоодо. Тамак ашты, суусундуктун өзүндө эле. Адам ашказан ооруп, меники мурда көп ооруйт эле, ичкен нерсе сиңбейт эле да. Кусуп калат элеңиз, элестетиңиз. Ошондой эле окуган намаз дагы денеге сиңиш керек. Окуган намаздын үзүрүн, пайдасын биз эң биринчи кезекте аң сезимге байлаш керек. Аң сезим бул деген туура ой жүгүртө алат. Намаз окуган адам өтө шашкалак болбойт, өтө сөзгө ишенип кетпейт, баардыгы Кудайдан болот деген ишеним болот, токтоо болот, ал адамдарга жакшылык каалайт. Анан жүрөккө байланыш керек. Адиги дарыгер айтып атат, бүгүнкү күндө дарыгерлерге деле кыйын дейт. Молдолорго эле эмес экен да кыйынчылыкчы. Анткени адамдарды ушундай операция жасайсың, операция жасап эметип койсоң, бирөө сени кайра арыз жазып сени каматып коюшу мүмкүн дейт. Ошон үчүн эмне кылып калдым дейт, бир адамды операция кылыш үчүн өзүнөн толук канды жаздырып алабыз, ушундай. Анан экинчиси 21 тууганы болсо алыскы жагы, 20-ны чогултуп алардын да ыраазычылыгын алабыз дейт. Анткени ушундай мен тажрыйбам ушундай болду дейт. 15 бир тууганы болсо, 14-үнүн чогултуп ыраазын алсак, 15-ниси иш берип кала турган убакыт болду дейт. Анан үчүнчүсү бүт фиксация болуп, жанагындай видеого тартып коебуз, бүт мынакей далил менен көрсөтүп бериш үчүн. Кээде ошондой бир тагды биз айтабыз, биз себепкербиз Алла Тааладан. Биз кээде ийгиликтүү операция жасаганда деле дене көтөрө албай, Кудай Таалам тагдырдем жашабайт десе өлүп кетет экен. Ошол учурда кээ бир намазкан сакалчан адамдар кадимкидей тагдырга таш ыргытып, аны деле түшүнөбүз, бирок кадимкидей жана намаз, жанагы нерсе аң сезим менен жүрөккө туташпай калган болот дейт. Мен суну эмнеге мисал кетирдим, түшүнүктүү болуш үчүн. Бул сиңбей калып атат деп атат да. Албетте Аллах Таалам баарыбызга жакшы тагдыр берсин. Эркектин жашоосунда өдөлүй болот экен, оор тагдыр келет, жеңил тагдыр келет. Ошол учурда бир саамга бирөөдөн жамандыкты чыгарбай туугандар. Динибизди ошол акыл эс менен туура ой жүгүртүп, анан жүрөк менен кабылдап, бир саамга ойлонуп туруп чечим чыгарсак эч качан адашпайт экенбиз да. Анан ачуу менен, анан бир нерсеге таянып кылсак, ал нерсе өтө өкүнүчкө алып келет. Бул өкүнүчкө алып келет да. Динибиз ушундай да, кандай болбосун. Бул ушуну айтып атат, хая, уялуу. Уялуу сезим бул адам атабыздан пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламга чейинки бүткүл пайгамбарлардын, элчилердин эң чоң сүннөтү болот. Кимдин жашоосунда уят жок болсо, анын ыйманы деле жок деген сөз. Анткени сиздерге хадистен далилдап келгенбиз, ла имана лиман ла хая алаху, уяты жоктун ыйманы сус, ыйманы алсыз деген сөз. Ыйманы жок десе кетип калат деген сөз эмес. Уяты жок инсандын ыйманы дагы сус болот деген сөз. Уяттын никеге кандай тиешеси бар? Улам төшөк жаңыртып эркек деле, улам нике жаңыртып аял деле никени жаңырта берсе, уят ачылып кала берет деген сөз. Уят ачылып кала берет, ал уялбай гана калат. Жанагында уяла турган сөздөрдү ачык-ачык эле бетке айта баштайт деген сөз. Сен мындайсың деп бет бактык өтүп калат. Ошон үчүн тууган максатын түшүнүңүз да инилерим, никеге жаңы бара турган инилерим. Бир никени сактап калууда ошончолук уят жашырылат деген сөз.
Ошончолук уят бар никенин ичинде деген сөз. Никенин чоң максаты бар. Ал сырткы келбети үйлөндү жашады эле эмес. Анын чоң максаттары бар никенин. Намаздын дагы чоң максаттары бар. Ал жөн эле келди, турду, рүкүгө барды, саждага кетти деген сөз эмес ал. Албетте ичиндеги рүкүндөрү, бирок анын ичинде чоң максаттар камтылган. Пайгамбарлардын, бүткүл пайгамбарлардын шерик болгон чоң мүнөздөрүнүн, мындайча айтканда сүннөттөрүнүн биринчиси бул уят. А уят көбүн эсе кимге керек? Жүздөн, мисалы бул салыштыруу иретинде, жүздөн мисалы бир 30-40% эркектерге көбүрөөк керек болсо, ошондой бөлүнсө, аялдарга жүздөн 70-80% керек болот. Буга деле керек. Болгону эркекке караганда дагы 2 эсе, 3 эсе аялда көбүрөөк уят болуш керек. Биздин ата-бабаларыбыз, сабак аталарыбыз келди, аталарыбыздын өмүрүнө Аллахым береке берсин. Бүт динден алганда, туугандар динден алып бизди ушул сугарган адеп ахлак динге барып такалат. Эмне деген? Эркектен кайрат кетсе, аялдан уят кетет дейт. Аялдын уят кеткени кыяматтын келгени. Эркектен кайрат кеткени бул кыяматтын жакындаганы. Дин душмандары кечирип коебуз. Кечирип коебуздар. Сураныш дейт, Бажарныйдын дарбазасынан алып койсо болобу 904 сыйырбы дейт, кечирип коебуздар. Туугандар ошону алып койсок жакшы болот эле, анткени бул киши деле сабакка шашып киргендер, кыжаалат болбойлу. Диги билесиздер да, өрт өчүргүчтөр ал кишилердин бүт тартибин, кызматын жакшы карап коюш керек, чыгып калышы мүмкүн. Туугандар, дин душмандарынын максаты, дин душман дегенде биринчи кезекте биз шайтанды максат кылалы, жана бардыгы шайтан аскери болуп атпайбы дин бузарлар. Шайтан аял затынан эң биринчи үмүт эткен нерсеси бул уяты болот. Ушуну угуп коюңуз. Иманды эмес, эң биринчи уятты максат кылат, көздөйт. Уятын көздөйт. Шайтан аял затынан уятты көздөйт. Аялдан уятты алса, иманды алсыраты жеңил болот. Анткени карасаңыз, муну сизге түшүнүктүү тили менен түшүндүрөйүн. Жана намазды жашоого сиңирүүнү суу менен түшүндүрбөдүм, баткендин чүлүсү менен. Азыр муну мындай деп түшүндүрөйүн. Алла Таала сөөгү жок тилди бекем карма, зарылчылыкка жараша гана сүйлө деп канча деген 32 тиш менен, канча деген эрин менен, канча деген нерселер менен каптап сактап койгон. Ошондой эле Алла Таала эркектин да аялдын да ыйманын бир канча тосмолор менен тосуп койгон. Бул Алланын бизге мээримдүүлүгү. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Рахман, Рахим, мээримдүү, ырайымдуу дегенди ушул жерден да түшүнсөңүз болот. Канчалык мээримдүү, ырайымдуу, ыйманды кават-кават тосмолор менен тосуп койгон. Эгерде тозуу жок болгондо шайтан доор эле эметет эле. Имам Абу Ханифа рахимахулла Фиккул Акбар деп акыйдада чоң китепти шакирттерине айтып жаздырган. Ошондо келет, шайтан адамдан келип ыйманын тартып ала албайт дейт. Андай мүмкүнчүлүгү жок анын. Валекин ядаул абдул иман, иманды пенде өзү таштайт. Таштаган учурда бери келип кетет дейт. Адам өзү ошондон жүз бурат, имандан. Иманды жүз буруп, иманга карат келтирген сөздү тагдырга таш ыргытып, маани бербей, ушундай нерсени айтып, өзү иманды таштаганда шайтан келип үлүп кетет деп атат. Демек, жана иман кантип таштайт пенде? Тосмолорду ачканда деген сөз, Кудай сактасын. Аял кишиден эң биринчи кезекте шайтан уятын кетирет. Уят менен иман ушундай бекем. Эжесиңде, мында асан үсөндөр да, эр шаркак түшүнүктөр. Ошон үчүн туугандар, биздин кыздарыбызды уяттын үстүндө чоңойтушубуз керек. Кыргызыбыздын ата-бабаларыбыздын каада салтын шариятка туура келгенин айтып атам. Анан макал лакаптарын карасаңыз, кыз кишиге көбүнчө уят. Кызга кыр жерден тыюу, көп баскан аяк чок басат, кылды үйдө кыл жатпайт, кызым уят. Демек, жаш кезинен уят деген нерсени сиңирген. Мунун эч кандай уяты жок. Кыз киши уят деген нерсени көп угузуш керек. А эркекке намыс деген нерсени көп угузуш керек. Балам, бул намысыңа кедерги тиет, намысыңды кетирет. Бала жаштайынан намыстуу болсун. Биз эмне үчүн балдарыбыз менен сүйлөшпөй атабыз? 2, 3, 4 жаштан баштап балдар менен сүйлөшүш керек. Эркек адам эркектерди көп жетелеп жүрүш керек. Эмне үчүн ушу чоң аталары менен, тай аталары менен жүргөн балдар тың чыгат? Анткени бул кишилер баарлашат, сүйлөшөт. Ошол сүйлөшүү аркылуу көп нерсени сиңирет, көрсөтөт. Биз жигиттер убакыт ажыратыш керек. Кыргызстанда бир өкүнгөнү, мен муну кетерге жакын айтпасам болбойт. Дос жакшы. Бирок достун досун тандаш керек. Дос деген түшүнүк жакшы. Бирок достун досун тандаңыз. Анткени жарма достор көп болуп калышы мүмкүн. Жарма дос деген баягы чөп чабабыз го, көбүз эле айылда жигит болуп эле, чалгы кармап эле чоңойдук го, oro эле. Ошо жармага келгенде гана дос болуп пайда болот, калган учурда жок болуп калбасын да. Ошону жарма дос деп коет. Досторду караш керек. Анткени эмнеге? Ушундай досту тандаш керек достук маданиятта.
тандабаш керек, тандагандай туруп бериш керек ага. Ага деген толук көңүлдү буруш керек, убакыт ажыратыш керек болот. А досуңуз көбөйүп кетсе, баардыгын убакыт ажыратсаңыз үй бүлөңүз каякта калат андай? Бизде эми тоготер жерге эми келдим. Биз үй бүлөбүзгө убакыт ажырата албай атабыз туугандар. Балдарыбызга убакыт ажырата албай атабыз. Тарбиянын тайкылыгы ушул жерден келип атат. Биз балабызды колунан көп нерселерге жетелеп, аралаштырып, иш жүзүндө үйрөтүп, сиңирип, эл көрсөтүп, жер көрсөтүп, улуу адамдардан бат алдырбасак, аларды ким үйрөтөт? Аларды ким үйрөтөт? Аларды анан YouTube'дагы туура эмес мультфильмдер тарбиялайт туугандар. Кечирип коесуз, өтө көп токтолуп кетпейин. Пайгамбарлардын, бүткүл пайгамбарлардын шериктешкен эң чоң сүннөтү, амалы, бул биринчи уят деп атат. Кыздарыбызды уятта чоңойтушубуз керек. Айттык го, чоңойгон сайын эркек аны айткан болбойт. Эркек келип, кыз мондай болсо, анда дагы уяттын кеткени болот. Эркек менен көңүл буруңуз, мына эркек үй бүлөт ата. Ата бул кыз болсун. Ата менен кыздын ортосунда жашы өскөн сайын, курак өскөн сайын ортодо парда көбөйүп туруш керек. Парда деген сөз аралык туруш керек. Ал аралыкты, парданы бузуп салып, бетке айта берсе, кыздын да уяты кетип калат. Аялын, апасын коюш керек. Апасы кызыңа айт. Апасы кызыңа айт. Апасы кызыңа көзөмөлдө деп туруш керек болот да. Эң биринчи пайгамбарлардын мүнөзү уялуу экен. Уялуу. Анткени хадис бар го, Бухари Муслимде келет. Инна мимма адракан насу мин каламин нубуватил ула иза лам тастахи фаф'ал ма ши'т. Ау кама кал Расулуллах саллаллаху алейхи вассалам. Пайгамбарлардын оозунан адамдардын уккан эң биринчи сөзү, эгер уятың жок болсо, билгениңди кыл деген сөз болгон дейт. Уятың болбосо, каалаганыңды кыл деген сөз болгон дейт. Уят да. Уяттуу адамга ыйман конот. Уяттуу адамдын кулк мүнөзү жакшы болот. Уяттуу адамдын иши жүрүшөт. Уяттуу адам Кудайдын астында сүйкүмдүү болот. Кудайга жаксак эле болду, баарына жагабыз. Математика туура болуш керек. Баарына жагып Кудайга жакпасак, тууган кечирип коесуз, эч кимге жакпайбыз. Бар убактылуу, келет кетет. Экинчи, атыр себинип жүрүү. Атыр себинип жүрүү. Бирок атыр дегенде бул аял затына эмес, эркектер үчүн. Аял заты турмушка чыккандан үй бүлө алкагында, үй ичинде гана атыр себинет күйөөсү үчүн. Сыртка чыкканда бүт өчүрүп чыгыш керек. Анткени сыртка атыр себинип чыкса, ошончо эркектин ою бузулуп калышы мүмкүн да. Азыр ушундай заман болуп атпайбы? Ошого жол бербеш керек. Эркектер атыр себиниш керек, бирок туугандар көңүл буруңуз, атырдын өзүнүн этикасы, адеби бар. Ошонун көлөмүнчө себинче сүннөт болот, көлөмүнөн ашырса сүннөттөн чыгып кетет, көңүл буруңуз. Кайра айтамын. Эркек адам атырды адеби менен, чеги менен себинсе сүннөт болот. Ошону да чегинен ашырса сүннөт болбой калат. Мисалы, биринчиси. Ысыкта жумага баратат, жуунган жок, тер деп калган, алка-шалка терге түшкөн. Ошол терини, жаман жытыны атыр менен жаап салам десе, сүннөт болбой калышы мүмкүн. Эмне үчүн? Анткени 1000 себинген менен ал баары адамдын тери 1000 дүйнөлүк Дубайдын атырынан деле күчтүү болот да адамдын тери. Биринчи, колдон кел сал бетте, жуунуп тазаланып алыш керек болот. Анан койсо ал жакшы болот. Жерди тазалап туруп эле эгин эккендей кеп бул дагы. Экинчиси, атыр себингенде туугандар, бирөөгө аннас ажынас, ар бир адамдын өзүнүн табити ар кандай болот. Бирөөгө бул өң жагат, жыт жагат, бирөө мындай өтө буркуратып адам башын оорутуп ийбеген болуш керек. Өтө буркуратып. Адамдын башы ооруп кетсе болбойт. Түшүнүктүүбү туугандар? Ошондой мааниде ниетке жараша койсо, анда бул сүннөт болот, бул жакшы болот. Жигит адамдан жакшы жыт чыксын. Имам Абу Ханифа рахимахулла мазхаб башчыбыздын. Ушул жерден Имам Азам өткөн экен, Имам Абу Ханиф өткөн деп эң кымбат атырды себинет эле дейт. Жигиттей чекчейип жүрүш керек да туугандар. Жигиттер мыкты жүрүшүбүз керек, өзүбүзгө карашыбыз керек. Чачыбыз майланып калбаш керек, кечирип коесуз. Кийимибиз жаңы болбосо, эски болсо дүтүктөлүп таза болуш керек. Айттык го, 30-30дагыдай, 40-40дагыдай, 50-50, 60-60дагыдай кийиниш керек. Жакшынакай кийиниш керек. Уят мүчөлөр жабылыш керек дегендей. Кийим маданиятына дагы жакшы көңүл буруп койушубуз керек. Бул экинчи сүннөт экен. Үчүнчү, васвак мисвак. Мисвак колдоно. Мисвак. Дүйнөдө, муну мен Египетте хутбадан уктум. Египетте аябай күчтүү булар кош илимди бирге алып кетет. Шариат илиминде беркине дагы. Голландияга барып, диссертациясын жактап келип турушул мисвак боюнча. Элестетсеңиз, ошол адамдын жума күнү айтып атат устазыбыз. Дүйнөдө эң чоң жанагы мен билишимче айтайын, эми аны адистер билет. Мо тутпас деп жанагындай
зубная пастаны жана башка эмелерде белгилери болот. Кара болсо эмеси сапаты өтө начар, жашыл болсо сапаты жакшы. Ошого караш керек. Сууну алып атканда дагы, башка буюм тайымды алып атканда ошо жашыл өңдүүсү бул эң таза деген сөз. Ошону карап коюш керек. Кара болсо мындай, кызыл болсо дигиндей деген сөз. Эң жогорку сапат деп ошол мисвактан чыккан зубная пасталарга кепилдикти беришкен дүйнөдө негизи. Бул таза. Түбү ошо жыгачтан алынат. Бул туурасында мен сизге 3 китеп ссылканы айтайын, кийин окуңуздар. Биринчи Шейх Абдул-Гани Майдани деген алым Тухфатун Нусак деп келген. Фистиамал сивак деп. Ибадатка бекем бел байлагандар үчүн мисвак туурасында белек китепче деп китеп жазган. Демек, ошо мисвактын ибадатка кадимкидей тиешеси бар экен да. Ибадат кылган адамдарга мисвактын өкүмүн баяндаган белек деп китеп жазган. Менде бар, Кудайым буйрса алдыңкы жылдардан окуп пайдаланабыз. Бул бир. Экинчиси Шейх Ибн Абидин Роттул Мухтар деген 25 томдук китепте мисвактын пайдалары боюнча токтолгон. Үчүнчүсү Шейх Мулла Ал-Кори. Айтайын, Шейх Ибн Абидин рахимахулла айтат, хадисте алып келет: "Ал-мисвак мардатун лир-рабб ва магдабатун лиш-шайтан." Мисвак турган үй, мисвак колдонсо, бул Кудайды сүйүндүрөт, шайтанды күйүндүрөт дейт. Тазалык Кудайга жагат, ошон үчүн. Таза болгон адам Кудайга жагат. Шайтан кадимкидей капаландырат. Анан Шейх Ибн Абидин мисвактын пайдасын айтып келип туруп, "А'лаха эң чоң мисвактын пайдасы" дейт. Сүннөт деп ким жакшы ниетте пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам ээрчип аткарып атам деп мисвакты дайыма колдонуп жүрсө, өлүмдөн алдын шахадат келимесин, күбөлүк келимесин айтууга жардам берет деп келет. Мисвактын өзү. Бул ссылка каякта экен? Ибн Абидин Шейх Роттул Мухтарында келет. Анткени бул сүннөт амал. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам бул ааламдан өтүүдөн алдындагы тили күрмөөгө келбей катуу кыйналганда көзү менен мисвакты ишара кылган. Анан Айшенебиз мисвакты суулап туруп пайгамбар сүннөт деген да, тишине. Караңыз. Үчүнчү амал бул мисвак экен, төртүнчүсү бизге керек туугандар. Ван никах. Нике бул пайгамбарлардын сүннөтү экен. Колдон келсе никени эртелетиш керек, кечеңдетпеш керек. Бойдоктор, быйыл сиздерден үмүт тартабыз иншалла. Шарт жагда 3 нерсе даяр болсо. Аң сезим. Анан жүрөк биринчи кезекте жүрөк, ыйман. Анан аң сезим, жүрөк менен ыйман жана адеп ахлак уят. Аң сезим менен жоопкерчиликти сезиш керек. Бул нике убактылуу нерсе эмес, бул түбөлүк байланат, бир байланат. Муну жакшы көңүл буш керек деп. Анан дене менен. Дене дагы ага даяр болуш керек. Үйлөнгөндөн аялдын акысын бере албай кыйналып калбаш керек. Ушул 3 нерсе менен жетишсе, иншалла эртерээк бойдоктор никени кечеңдетпей үйлөнүңүздөр, үйлөнүү сиздерге береке алып келет. Бул хадис имам Тирмизи жеткирди бизге. 25-чи хадис туугандар. Кыбыраган кырашат да. 40 хадис эле кече эле бир хадистен баштадык, мына 25ке келип жеттик, Аллага шүгүр. Илимде туруктуулук керек болот. Туруктуулук бизде, сиз ишиңизде туруктуулук керек да. Бүгүн эле байып кетпейсиз. Эртең эле байып кетпейсиз. Туруктуулук менен Кудайга жагып, зекетин чыгарып, садаганы чыгарып, адал жол менен мыйзамды да бузбай, мамлекетибизге пайда алып келүүнү максат кылып иштесеңиз, ишиңизден береке табасыз. 25-чи хадис, муну Муснадул Баззарда келип атат бул хадис. Имам Хайсами Мажма Заваидте алып келген экен. Не деген хадис туугандар? Маничтанаба арбаан дахалал жанна. Ким 4 нерседен оолак болсо, бейиштин төрүнө түз кирет деп атат. Ким 4 нерседен оолак болуп сактанса, алыс болсо, бейишке түз кирет дейт. Бейишке кирет деген сөз деме? Ооба. Биринчиси аддима, жалпы жонунан айталы, анан токтололу. Биринчиси адамдын канын жазыксыз төгүүдөн сактанса дейт. Бирөөнү өлтүрбөсө деген сөз да. Бирөөнүн канын жазыксыз төкпөй, адамдын кан төгүүдөн алыс болсо. Экинчиси амуал, бирөөнүн байлыгына көз артпаса. Байлыгына көз артпаса дегени бирөөнүн байлыгын тартып албаса. Бир кишини өлтүрбөсө, киши колдуу болуп. Анан экинчиси бирөөнүн байлыгын тартып албаса, үчүнчүсү бул өтө зарыл, вал фуруч деген жанагы 2 сандын ортосундагы нерсени айтып атат. Адам алиги мүчөсүнө ээ болсо деген сөз. Оң тетири жумшай бербестен, адал нике алкагында гана ошол мүчөсүн колдонсо, төртүнчүсү ал ашырба, ичимдик, суусундук, спирт ичимдиктерин айтып атат. Спирт, туура эмес ичимдиктерден өзүн сактаса, мен анын бейишке киришине кепилдик берем дейт. Карасаңыз, биринчиси кан маселеси. Азыр не деген кабарлар чыгып атат? Кайсы жерде кандай болуп атканын айтпай эле коеюн, жаңылыктардан өзүңүздөр көрүп атасыздар, төбө чач тик тура турган. Жаш кыздарды зордуктаган эркектер көбөйүп кетти. Кудай сактасын, аялын кескилегендер чыкты баягындай. Тууган, бул бир нерсени жакшы билели, аял заты бул аманат.
Турмушка чыга электе ата-энесинин астында аманат болот. Атасы өлүп калса агасынын астында аманат болот. Агасы өлүп калса инисинде, иниси да агасы да эч ким жок болсо эмне болот? Тайкелеринин моюнда аманат болот. Турмушка чыккандан кийин күйөөсү өлүп калса баласынын. Айтор күйөөсү тарапынан эч ким жок болсо кайра атасына аманат болуп кайтат. Өмүр бою аял заты аманаттын ичинде гана оролуп жүрөт. Ошол аманат экенин билсек, аялга болгон мамилебиз дагы жакшы болот. Бирөөнүн кызы үйлөндүм, бул менин элимде 100%, 100% каалашынча калчап, кааласам кул, кааласам күн кылам деген түшүнүк жок. Бул аманат. Анын кулагын кесмек турсун, чачын зулумдук менен жерге түшүргөнгө уруксат берилбейт. Албетте бул ортолукту сактоо менен. Муну угуп анан аял заты дагы эсирип кетпеш керек. Көрдүңбү? Жана калыс айткан менин чачым түшпөш керек деп, чач түшүп калса күйөөсүн өлө бербесин. Орток. Күйөөсү аялын аманат катары сезинсин, аял дагы күйөөсүн аманат катары сезинсин. Анткени бизде 5 кол тең эмес, канча деген карындаштарыбыз, эми көпчүлүк эмес, канчадан карындаш күйөөлөрүн бөөдө жерден күйөөлөрүн дагы сыздаткан аялдар жок эмес да азыр мындай реалдуулук үчүн айта турган болсок. Бул дагы экөө тең. Эр шаркак никени кастарлаш керек. Кан төгүүдөн эйтат болуш керек туугандар. Экинчиси бирөөнүн байлыгына көз артуудан. Эйтат болуш. Бирөөнүн байлыгы байлык болуп бербейт туугандар. Адал эмгек менен. Үчүнчүсү ошол фуруж деген жанагындай алиги мүчөсүн арамга колдонбосун деп атат да. Раматылык Чубак устазынын интервьюсун көрүп калдым. Өмүрүңүздө эмне нерсе менен сыймыктанасыз десе, устаз айтат, өмүрү мен зинага барып көргөн эмесмин дейт. Ал оюма да келген эмес, зинага барып көргөн эмесмин дейт да. Имам Бухари да айткан, эч качан ичкырымды дейт, ошол баягындай шымымдын боосун дейт, эмесин, жибин дейт, эч качан мен арам нерсеге колдонуп көргөн эмесмин дейт. Туугандар, биз ушундай өлкөгө айланалы, Кудайым буйрса, зинадан алыс болгон өлкөгө айланалы. Аллага шүгүр, бул эч жагынуу эмес туугандар. Мен сабагымды билесиз, мен реалдуу эле сүйлөйм, эч кимге эч нерсе кылып жагынбайм. Ар ким жакшы кылса, ал өзү Кудайдын астында соогун табат. Эртең тарыхта калат. Өлкө башчылары, мен ойлойм, ушул учурларда зина менен жакшы эле күрөшүп атат, туурабы? Булар мамлекеттик деңгээлде күрөшүп атат. Бирок VPN бар экен, башка бар экен, табам деген адам табат экен да. Ошон үчүн мен биздин карындаштарга эмес, балким аларга түшүнүк жетпей жашоодон кыйналып аткандыр, ошолорду жанагындай веб-сайт жана башкаларга байлап туруп, акча таап аткан залым эркектерге кайрылмакчымын сабакта. Ошондой биздин өзүбүздүн кызыбыздын, ал деле бирөөнүн кызы, биздин кызыбыз, карындашыбыз, ошолордун абийирин сатып акча тапкан эркектер Кудайдан корккула, жыйыштыргыла ошол ишти. Ошондой ишти кылып байып, Lexus айдап, кабат-кабат үйдө жашагандан көрө, алачык кепеде жашап, мына могу шаардын жогору жактарда эме бар экен, бүлдүркөн талаалары бар экен. Ошол жерде атайын мен издедим да барып, биздин жигиттер иштесе болобу, сыртка барып кыйналбай десем, алачык кепеде жашап, ошондой арам кыздарыбыздын намысын сатып байыгандан көрө, кепе алачыкта жашап, ошол жерде иштегеп 30 000 кулпун айтер, 30 000, 40 000 сом тапкан Кудайдын астында ошонун бети жарык болот. Ошонун ар бир тапкан акчасында береке болот. Ошонун балдарынан чыгат. Ошон үчүн ошондой кыздарды иштеткен эркектер Кудайдан корккула, эми болду эми. Эсибизге келели. Кудай сизге мүмкүнчүлүк берип атат, тооба кыл деп. Балким сиз билген эмессиз буга чейин. Мына эми айтып атабыз, билиңиз, токтотуңуз ал ишти. Биздин өлкөбүз иншалла зинадан, арам мамиледен алыс болгон өлкө болсун. Эмне үчүн? Эмне молдокелер эмнеге бул маселени козгойт? Анткени биз өнүгүүнү каалайбыз. Өнүгүү үчүн, өсүү үчүн адамдын ой жүгүртүүсү таза болуш керек. Ой жүгүртүү таза болуш үчүн керели кечке эркектин ою аял болуп калбаш керек. Аял дегенде кандай? Никесин аялын ойлой берсин, керели кечке сооп табат. Арам аялды ойлобосун да. Туурабы? Аялын ойлой берсе жакшы эле эмес бол, аял үйүнө шашып турса. Албетте ал подкаплучник эмес калды, үй бүлөсүн күйөт ал. Ал жакшы маселе. Ошон үчүн туугандар этиятташыбыз керек. Фуруч, акыркысы суусундук ичимдиктер, арам ичимдиктер. Кечинде өткөндө кел атабыз, маселе чечип. Айбек бай жаныбызда болчу. Саат 1:30-2 болуп кетти. Кудай таалам эки окуяны көзүбүзгө салып көрсөттү да. Адам жашоодо көрсөтөт да. Биринчиси туугандар, мына ушуну айтып берейин сиздерге. Апабызга, келинчегибизге гөл алайын деп атайын кечинде кирип калсак, бир армейский форма кийген бир таксыр балдак таянып турган экен. Ошол гүл саткан сыртынан эшигинен көрүп калды. Аны мен күтүп атат окшойт деп чыгып эметсем, байкуш киши балдак таянып араң гана басат экен. Анан араң гана сүйлөйт экен. Бул айып эмес, эми Кудай берген суноо. Жүрөгү таза да, Кудай жүрөккө карайт. Анан жанында жеңем бар экен. Эми жеңемден деле бир аз үзүрү бар окшойт деп калдым, бирок экөө ушундай бактылуу үй бүлө экен. Аллаху акбар.
балдак таянып жүрөт, тили жакшы көрмөгө келе албай атат. Эми ал айып эмес, Кудай берген сыноо ал. Ден соолук бүгүн жакшы болуп жүрөбүз, эртең Кудай сактасын оор келип калса адам тез эле мүңкүрөп кетет. Жеңем экөө ушундай бактылуу экен, жана киши сүйлөдү, мен араң түшүндүм. Сиздин сабактарыңызды күнүгө YouTube'дан көрөм дейт. Кудайга шүгүр деп, анан жаңы эле калпак кийип келаттым эле медреседен калпак алып. Ал калпак ошол кишиге кетти. Бирок ал киши инсаптуу киши экен. Кайра келип тур, топуңуздун эмеси канча? Мен сизге алып келип топу кийгизем деп ушундай аманатка бекем адам экен. Ушунчалык бакыт үчүнчү 6 сандын түгел болушу дагы шарт эмес үй бүлө. Бактылуу үй бүлө болуш үчүн. Бактылуу үй бүлө болуш үчүн тетиңиндей көк тиреген үй дагы шарт эмес. Бактылуу үй бүлө болуш үчүн сөзсүз баалуу унаа дагы шарт эмес. Муравейник айдаса дагы аялы менен күйөөсү бири-бирин ишенип, бири-бирин алдабаса, бири-бирин сатпаса, мейли ат араба дейли айылда. Ат арабада деле экөө чыкашып, бирок ушунчалык берекелүү, бактылуу болушу мүмкүн да. Ал нерсе шарт эмес туугандар. Ошол үй бүлө. Анан чыгып келатсак, жаш балдар биздики көпчүлүгү Кудайга шүгүр экен, эми баягы арак ичкен башкасын эми Кудай көрсөтпөй эле койсунчу көзүбүзгө. Бирок орто муундагы адамдар ичип мас болуп жолдо унаасы токтотпой согушуп атат бири-бири менен. Азыр бизде күзгүл той келди. Бул эмне деген үлгү? Жаштарыбыз ыймандуу болуп баратат, берки адамдарыбыз арагын токтотпой атат да. Бул туура эмес да тууган. Бул туура эмес. Жок дегенде мурдагы нерсе мурдагы, бирок жаш балдарыбыздын келечеги үчүн арак ичип, алардын келечегине балта чаап койбойлу. Ушул ичимдиктер. Анан акыркы кийинки хадиске өтүүдөн алдын бир сураныч, жанагы кайсы жана энергетиктер бар го, ошону Кыргызстан деңгээлде эле ошону токтотуш керек туугандар. Биз токтотуш керек дегенде күч колдонуп деп аткан жокпуз. Биз сураныч иретинде эле молда айтат, адамдар угап амал кыла алалы өз эрки. Кийин законго кайрылып башка кылып отурбасын анан. Биз айтып атабыз, бизге толук кандуу, ден соолугу чың жаштар керек. Бөйрөгү гемодиализ башкадан чыгып, башы чыкпаган эмес. Андан киреше тапкан адамды ыйлатып тапкандай эле кеп туугандар. Убагында көлдө бизде түп десе дүңк деген түшүнүк бар эле. Кудайга шүгүр азыр ал стереотип жоюлду да. Кудайга шүгүр азыр. Ошол убагында билет элек наша чыдап башка кара куурай кендер жашаганда адамдын өмүрүн жегендер да аларчы. Ошондой эле энергетик ичимдиктер бул бөйрөктү талкалай турган нерсе да. Бул молдолор айтып аткан жок, медицинада тасталып атат. Ошол нерсени сатпай эле коелу туугандар. Өзүбүздүн легенда суубуз бар, өзүбүздүн алай курун бар, Баткенден чыккан дагы эмне? Сонун нерселер бар. Ошолорду алалы сооп болот. Кандай сонун? Кыялдана берем да мен. Өткөндө жанагы алай курунун гүл азыгы чыгыптыр, талкан деги койчу, жаңы түрлөр чыгыптыр. Кыялдырында Египетте да ушулар болсо ичип окуй берет элек депчи. Сөзүмдү угуп калып Египетке жөнөтөт окшойт жат алар. Иншалла. Арабтар дагы бир дамын татып калса жакшы болот арабтар дагы. Жакшы. Пепсини ичкенден көрөк, коланы ичкенден көрөк, башканы ичкенден көрөк ушуну жакшы эмеспи туугандар, туурабы? Өзүбүздүн баатыр менен элдин ичимдик суусундуктары. Имам Байхақи Сунанул Кубра тап келди, Ибн Ади Камил деген хадис тап келди, Имам Абдураззак Мусаннаф, Саид ибн Мансур Сунанында, элестет Абу Я'ла Муснадында, Байхақи Сунан кете берди. Бир топ хадистер экен булар, 26-хадис. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам айтат: "Мен ахабба фитрати фалиястанна би суннати." Ким менин жолумду туу тутуп кармангысы келсе, менин сүннөтүмдү кармасын дейт. Ким менин фитратымды жакшы көрө турган болсо, мени сүйө турган болсо, ал менин сүннөтүмдү кармасын дейт Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам. Адашпайт жашоодо. Ва мин суннати, менин эң чоң сүннөтүм ан-никах, нике болот дейт. Менин эң чоң сүннөтүм нике болот деп атат. Эң чоң сүннөтүм нике болот. Азыркы заманда ошол үйлөнүп, ошондой толук кандуу ибадат кылып, үйлөнүп окуусун толуктаганга жетпейт туугандар. Бизде Хашияту Фатхул Муин аля Мулла Мискин деген чоң китеп бар. Өтө чоң китеп. Ошондо келет, Шафи мазхаб менен дискуссия болот. Имам Шафии радиаллаху таала анху бир риваятында, бир сөзүндө мындай маселени айтканда, адам зинага түшүп кетпейт, табияты мындай мыкты боло турган болсо, үйлөнүп, ошол үй бүлөнүн көр тиричилиги менен жүргөн жакшыракпы же үйлөнбөй бойдок ибадат кылган жакшыракпы деген талаш тартыш бар. Имам Шафии менен биздин мазхабтын ортосунда. Анан ошо Хашият Фатхул Муин аля Мулла Мискинде шейх айтат, чоң автору, эң жакшысы шейх Абу Сауд айтат да ошондо. Үйлөнүп, үй бүлөнүн тиричилиги менен көп ибадат кыла албай калса дагы, үйлөнүп өзүн зинадан сактап, Кудайды даңтай турган урпактарды тарбиялап жеткирүүнүн соогу чоңураак болот дейт. Жалгыз. Ошон үчүн кээ бирде аял зат кысылып калбаш керек да, мен мындай кылышым керек эле, ушу күйөөм эле кызмат кылып, балдарым эле кызмат кылып өтөмбү деген ой келип калат. Азыр онлайнда көрүп атат, көпчүлүктүн көкүрөгүндө ошол ой бар. Мен ушинтип эле өтүп кетемби дейт.
Жок. Антпеңиз. Албетте күйөөсү колдош керек, аялын окутуш керек, чарчатпаш керек. Анан ошо менен биргеликте Кудайды оозанган ыймандуу урпактарды тарбиялап, зинага барбай жүрүү өзү чоң нерсе экен да. Чынында үй бүлөң бар, жакшы. Үй бүлөң кашында жок болсо кыйын да. Оюң бузулуп кетиши мүмкүн, убактыңдын берекеси жок болуп калат мисалы. Биз эркектер андай мындай сүйлөй беребиз, бирок аялыбыз бир ай жок болуп калса көргүлүктүү көрүп калабыз. Мурдубуздан суу агып. Элестет чындап эле моюндаш керек муну. Илгеркидей тың болоюн десең, азыркы заман кандай болуп кетти, заман эле билбейм, бирок жеңем жаныңызда жок болсо шайыңыз обо эле калат бир тууганым. Андан кийин 27-чи хадис Ибн Асакир тарихи Димаш Ибн ал-Жаузи Илалда Бухари Муслимди алып келип атат. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам айтат: "Мен ахада би суннати фахуа минни." Ким менин сүннөтүмдү кармаса, ал менден болот дейт. Кыямат күнү пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам жамаатында тирилет деген сөз. Бизди туташтырган, байланыштырган ушул сүннөт гана. Мен бир нерсе айтып берейин сиздерге. Бир нерсе айтып берейин. Муну Чубак устаз Раматылык алтын устазыбыз Ислам университетинде сабак бергенде, устаз ошол сүрөт дагы деле эсинде. Устаз өтө жакшы адам эле го. Мындай колун аркасына алып алып, минтип басып, анан минтип сакалын бир кармап, көзүнө жашын алып айткан да Раматылык Чубак устазыбыз. Кыргызстанда биз сыймыктана турган жакшы бир молдолор өткөн, өтө чоң. Молда Шакир Дамылла Раматылык, Молда Абдусаттар Дамылла деген өткөн. Атын эстеп калыңыздар. Молда Абдусаттар деген чоң дамыл өткөн. Ошо киши Пакистанга барып келгенден кийин ал жерде барганда Дамылланы чоң аалымдары тосуп алган экен да. Чоң аалымдар, Ханафи аалымдар тосуп алып, анан келгендейин айтор сөзүн тоготер кандай? Ал киши өмүрүнүн акыркы кезеңдеринде "Я Расулулла, пайгамбарыбыз" деп гана өмүр сүрүп калган дейт. Ушунчалык сүннөтүнө көңүл буруп жашап калган дейт Абдусаттар Дамылланы. Ушунчалык сүннөтүнө көңүл буруп жашап калган дейт. Анан таң калганым, былтыр Баткенге Молда Ахун Дамыллага барганда да айтты: "Абдусаттар Дамылла устазым, Молда Шакир Дамылла устазым, булар динди, илимди дүйнөгө саткан эмес" дейт. Аллаху акбар. Анан китептерин окутат эле, бекер ушундай окутат эле Кудай үчүн. Анан окуучулардын бирөөсү дейт, Казакстандан келген, Өзбекстандан келген окуучулардан устаз эски китептерди алып, "Устаз, мен китебиңизди тыштап берейинчи" деп шылтоо кылып, ичине акчаларды салып анан алып келип берди дейт. Анан устаз андан капары жок, билими жок, кабары жок. Анан сабак өтүп атып эле китептерди караса, акчалар чыгып калат. Ким акча салды деп ушунчалык ачууланып, могу күрөө тамырлар шишип чыгып, мени ушул дүйнөгө алданат деп атасыңарбы? Эртең мен Кудайдын астына барганда, сага ушунча өмүр бердим. Сен ошол ушунча чоң пайгамбардын мурасы болгон илимди азын-аулак арзыбаган дүйнөгө алмаштырдыңбы? Мен Кудайды кайсы бетим менен карайм? Мен Алланын элчисин кайсыл бетим менен карайм? Деп ушунчалык илимге бекем турган адамдар болгон да. Ким менин сүннөтүмдү карманса, ал менден дегенде ошо биздин кыргыз молдолорунун тарыхында мен Абдусаттар Дамылланы эскерип кетип атам да. Мен Молда Шакир Дамылланы эскерип кетип атам. Молда Шакир Дамылла өмүрүнө тарел устаздарыбыз Египеттен келген. Бул чоң илимдүү адамдар. Кудайым тарел устазыбыздын өмүрүнө береке берсин, кичине ооруп жүрөт. Кудайым берекесин берсин. Ошол устаздардын сабагына катышыңыздар туугандар. Мен кеткенде мына Тарел Дамылла бар, Олжобай Дамылла бар, Ханафи мазхаб чоң аалымдардын бири. Ошол дамылдардын сабагына, Максат Дамылланын сабактарына барып катышыңыздар. Түшүнүктүүбү туугандар? Анан Молда Шакир Дамылла Раматылык өмүрүнүн акыркы кездеринде студенттер менен жашап өткөн дейт. Той топурга чакырса да койгула эми. Той топурга барсам деле жакшы, бирок ушу балдарды окутуп калайын деп өмүрүн ушундай бир арнаган адамдар дейт да. Сиз менен бизге исламды, мусулманчылыктын жетип келип аткан ошолорго карыздарбыз туугандар. Ошолордун кадырын билип коюшубуз керек. Ким менин сүннөтүмдү кармаса, ал менден болот дейт. Ва ман рагиба ан суннати, ким менин сүннөтүмөн баш тарта турган болсо, фалейса мин, ал менден эмес дейт. Ким менин сүннөтүмөн баш тарта турган болсо, ал менден эмес. Мындайча айтканда, никеге олуттуу эле караш керек. Кечеңдетип жүрө бербеш керек деген сөз. Никени кечеңдеткен сайын сыноо келип калышы мүмкүн. Өзгөчө аял заты, жуучу аял заты мындай. Илгеркилер как она есть дейт го, болгонун болгондой эле айткан да илгеркилер. Аялдын базары кыска болот деп койгон илгеркилер. Эми биз азыркы заманда адамдар сөзгө тура албайт, элестетиңиз. Кээде акыйкатты айтып койсоң, адамдар чучалап, WhatsApp'тан урушуп салат кээ бир адамдар. Ким мисалы өткөндө бир жамаат туурасында айттым эле. Эми акыйкат сөздөн көп жооп бербей жүргөн, эми айтыш керек болот да кээде илим. Айтсам эметишет. Эми канткен күндө дагы. Илгеркилер бапа эле деп бетке айтышкан. Аялдын базары кыска болот деген. Эми бүгүнкү күндө аны жумшактап,
кагазга салып кошколдоп айтыш керек. Аял заты назик болгон себептен аял затына келген жуучулар бул кыска болот деген сөз. Жуучулар кийиндери келиши мүмкүн, бирок ага тең келген жуучулар кыска келет. Ошол келгенде ата-эне да ойлонуп эртерээк кызды турмушка берсе жакшы болот. Албетте ошол күйөө балага мейли шартын койсун, кызыбыздын билимин улап кетсин. Туурабы? Кыздардан да мыкты медик башкалар чыгыш керек да. Ошону айтып атат. 28 хадис туугандар, имам Хаким Мустадрагында алып келип атат муну. Өтө зарыл хадис. Ман разакахуллаху имраатан салихатан, Аллах Таала кимге Кудайдан корккон такыба аял насип кылса, факат а'анаху ала шатр динихи, дининин тең жарымына Кудай жардам берип турандага дейт. Кимге Кудайдан корккон аял насип болсо, 50% диндин жарым ага кепилдик бекер эле кошколдоп сунушталып берилип турага дейт. Фалияттакилла фи шатрил бак, калган жарым бөлүгүндө ал Кудайдан корксун дейт. Кудайдан корккон аял жакшы да, айтканын эки кылбайт, ага жардамдашат. Сизге бир сырды айтайын жаштарга. Кээ бир ушинтип айтсам, кээ бирлер туура эмес түшүнөт экен, чоң аталык кылып атат деп. Жөн туугандар, мен чоң ата эмесмин эми. Чоң ата эмесмин. Ал айтылган нерсени жакса туура эле кабыл кылып коюңуз. Анан жакпаса кыжалат дагы болбоңуз. Биз колдон келишинче шариаттын сөзүн айтканга аракет кылабыз да, туурабы? Туугандар, аялды жакшы кылуунун ортодо уруш чатак эмес, жакшы өмүр сүрүүнүн бир сыры бар, эми көптөгөн ошонун бир сыры максат бийик, анан бир болгондо. Эркектин да аялдын да максаты бийик болуп, анан экөөнүн максаты бир болгондо жашоодо анча-мынча эмес, өтө чоң кыйынчылыктар деле көзгө көрүнбөйт. Мисал иретинде айталы. Раматылык Чубак устазыбыз дейли, могу биздин бүтүп келип аткан чоң дамылдарыбыз бар го. Ошолордун жеңелерибизге рахмат ошо. Устаздарды устаз кылып жанында жүргөн аялдарына рахмат. Мына коштошор эфирлерде мен эфирден пайдаланып, ушул устаздарыбыздын жанында жүргөн аялдарына бир ыраазычылык билдирип коеюнчу. Мына Раматылык Чубак устазыбыздын, Максат дамылдабыздын, Абчукур устазыбыздын бул кишилер устазалар, чоң жеңелер устазалар. Олжобай акебиздин, дагы ким сабак берип аткан? Сыражын дамылда, Максат дамылда, бүт устаздарыбыздын жанында кошколдоп никесинде ушундай даражага жетишине себепкөр болгон жеңелеримен мына колумду көкүрөгүмө коюп, ушул сабакта, Эмил дамылдабыз бар мисалы. Ушул кишилердин үй бүлөлөрүнө мен бир ыраазычылык билдирет элем. Анан дуа да кылат элем. Кудай Таалам келиңиздер омейин деп дуа кылып кетели. Ошол устаздарыбыздын аркасында туруп, жакшылыгына себепкер болуп, өмүрүн арнап, жаштыгын арнап, сулуулугун арнап, молдон аял болуш кыйын эмес, эмне деген кызганычтын үстүлөрүнөн өтөт. Ошончо кыйынчылыктарды жеңип, ошондой устаздарыбыздын жанында аркасына арка бел болуп жүргөн жеңелерибизден Аллахым ыраазы болсун. Ошол никелерин бекем сактап, жин шайтандардын сыйкырынан сактасын. Адатта туугандар, адатта ушул молда адамдар элдин жүгүн алганда, азыркы кезекте Кыргызстандагы сыйкырчылар, дүйнөлүк сыйкырчылар менен биргелешип туруп, молдолордун аялдарына көп чабуул коюп атат бүгүнкү заманда. Ошон үчүн сабакка бар, сонун сүйлөдү эле деп кетип калбастан, ошол устаздардын келинчектерине, балдарына да дуа кылып койгула туугандар. Ошо дуа кылгыла, аябай чоң чабуул жүрүп атат азыр. Аялдарын кадимкидей окутушуп, тигинтип өтүп, үй бүлөдөн сыноо келсе, үй бүлөңдө сыноо болуп атса, кантип элге келип толук кандуу сабак айта аласың? Элге күлгөнүң менен ичиңден ыйлап отурасың да сен. Ошон үчүн ошол жеңелерибизди жин шайтандардын сыйкырынан, азгырынан Кудай өзү сактасын. Дагы көп бала чакалар төрөп, ошол устаздардын кашында бактылуу байбиче болуп, бактылуу эрке келинчектери болуп, жеңелери жакшы өмүр сүрө берген болсун. Рахматики я архамар рахимин. Ошол мисал айталы, Раматылык Чубак устазыбыз жеңебиз менен бар окуду Меккеде. Окуду, ошо жеңелерибизден Аллах ыраазы болсун, окуду. Бийик максат коюшту да булар, үммөткө дин таркатам деди. Илим менен сонун жок элем деп бийик максат коюшту. Анан устаздын да, устазанын дагы максаты бир болду. А бул кишилерге жолуккан кыйынчылыктар көрүнгөн жок. Сиз менен биз да ошондой максат коюшубуз керек. Жеңем менен жакшынакка отуруп сүйлөш керек. Колуң кармап эле жакшынакка отуруп. Садаган кетейин деп пешенесинен өөп эле, экөөбүздүн максатыбыз бийик болсун. Максат бир болсун деп сүйлөшсөчү. Жакшынакай сүйлөшсө биздикилер бекем туруп берет. Сенсиреп коюшу мүмкүн го, бирок бекем туруп берет да. Таштап кетпейт. Колунан кармап эле жакшынакай сүйлөшүп коюш керек. Кандай кыйынчылык болбосун көрөсүз, мен айтты дейсиз, аркаңызда туруп берет иншалла. Бул жерде хадисте ошону айтып атат. Калган 29 хадис туугандар. Бул хадисти Зейнуддин Ираки рахимахулла Тахриджул Ихияда, ана Муснадуд Дейламиде, имам Байхақи Шуабул Иманда алып келип атат. Не дейт? 29 хадисте.
Көңіл бұрыңыз, бұл да өте актуалды зарар хадистердің бірі туғандар. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям бардық айтқан сөзі қияматқа шейін актуалдылығын жоғалтпайды. Бұл дин ушундай. Мән уқия шарра лақ-лақихи дейді. Оқыштағы ор екен қараңызшы. Ва қабқабихи дейді. Ва забзабихи фақат ваджаба лахул жанна. Ваджабат лахул жанна. Ким үш нәрсенің жамандығынан сақтанса, Құдай аға бейішті милдет қылып береді дейді. Сөзсіз насип қылып береді дейді. Лақ-лақ дегені тил деген сөз екен. Лақ-лақ арабша аталышында қарап қойыңыз. Өзі лисан деп лақ-лақ деген лақылдап тұрады ғой тіл өзі. Шақылдап, лақылдап, Құдай сақтасын. Бұл тил жаман да. Ойланбай сөйлеген онта ой өледі дейді ғой. Елестетіңіз, сөзден жаңа тұрбайды. Ошо лақ-лақ дегені тілдің жамандығынан сақтан. Тил не деген тил? Авайлап сөйлесе адамның көңілін ауыртып қойады, көңілді жаралап қойады, талақты айттырып қойады, арышты титретіп қойады, чоң арышты. Тура, Құдай сақтасын. Bir сөзбен адам күпір болып иманнан шығып кетеді. Бұл тил жаман екен, тілдің жосы. Тілдің жамандығынан дейді. Ва қап-қабихиден қап деген оғыздың жамандығынан. Тил сөйлейді, ушақ қылады, ғибат қылады, көр албасты қылады. Оғыз арам ауқат жейді. Оғыз арам ауқат жейді. Бар, Чубак ұстаз өте мындай бір данышман олиядағы болған екен да. Көптеген ұстаздар аның бірі Чубак ұстазыбыз. Анткени жаңағы сөз бар ғой. Бұл адам емнеле мұнша арамға талпынады, тойбочудай, өлбөчүдей болып. Ашып кетсе 2 самсыға құрсағы тойот дейді ғой. Атайын ушу самсыны быйыл жеп кетел Ахматова гана, Ахматова. Чота аяққа барбай атабыз біз быйыл. Жылда ошол жерге алып барат эл Ахматова. Мен бошой албай атат окшойм. Мо эме тарапта. Мадинада, төкөлдөш тарап болуп кала. Мадинада устаздын жеген жери бар да, барып. 2 самсыга кадимкидей тоет экенсиз. Барып жеп келсеңиздер ошо. Ушул дүйнөнү эметип. Оозунун жамандыгынан сакталса дейт. Озабзабихи дегени кечирип коет жана уяттуу жер. Уяттуу жер мүчөсүнүн жамандыгынан. Мастурбацияга жол бербесе, азыр көптөгөн жигиттер мастурбация менен ооруп атат да, эмнеге? Анткени үйлөнүүгө чеңдеп атат. Ошо мастурбациядан эртерээк тыйылбаса, үйлөнүү да андай болбой калат. Эмне үчүн? Устаздар айтат, Египетте атайын мо медицина, психология, динди билген устаздар келип сабак өтөт, ошондо айтып атпайбы? Мастурбацияны көп кылган адам эркек элес менен жашап калат дейт, элес менен, кыял менен. Анан түшүндүңүзбү? Элес менен фантазия эле да жөнүндө. Көзү бүтүйгөн бирөө мындай көрүп элечи. Жаман элестетип эле. Анан элес болуп калат дагы, ал иллюзия болуп калат дагы. Анан ал үйлөнүп жашай келгенде жанагы нерсе жок болуп калат дейт, рахат. Диге элесинде 100% канып атса, иш жүзүнө келгенде жана медициналык устаз келип айтып атат, медицинада устаз келип. Анан ал иллюзияда жанагы оюнда 20-30 болуп калат, анан ошол жерден зина пайда болот анан дейт. А бирок ал дигинден деле канбайт. Болгон шайтан ошентип көрсөтүп отурат дейт. Ошон үчүн эртерээк мастурбацияны жыйыштырыш керек. Бул алдайт. Реалдуу жашоо бар, бул реалдуулуктан алдап коет экен да адам, кыял менен. Кудай сактасын. Кыялы менен, кыял кумар кылып коет экен. Ошол уяттуу жердин жамандыгынан сакталсак, Аллах Таала мага бейишти насип кылат дейт. Бүгүнкү сабактын караңыз, убакыт ошого келип жетиптир. 30-хадис. Эртең 10 хадис калат, акыр 40ка чейин 30-хадис. Муну бизге имам Муслим, имам Тирмизи жеткирип берип атат. Аял затынын психология, мындайча айтканда аял затынын ой жүгүртүүсүн түшүнүү үчүн керек экен да. Бул эркектер үчүн бизге зарыл хадис экен 30-чы. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям айтат: "Иннал мар'ата хулиqat min dila'in." Аял киши кабыргадан жаратылган дейт. О энебиз Адам атабыздын кабыргасынан калган аял заты о энебизден таркалды да, себеп катары. Аял заты түпкүлүгүндө эмнеден? Ошол кабыргадан жаратылган. Лан тастaqima lak ala tariqatin, сиз каалагандай түзөрүп кетпейт алдарып эле дейт. Сиз каалагандай түзөрүп кетпейт. Демек, үйлөнүп атканда ошол нерсе маякта болуш керек экен да. Бая кандай десем, аял зат назиктиги деп айталычы, туура болсун. Аял затынын назиктиги бар, ошол назиктиги менен кетиш керек деген түшүнүк башынан болуш керек деп атат. Мисалы да. Египет сонун жер, өзүнүн жакшы жактары бар, бирок кыргыздын табиятын көрүп алган адамга бир аз кыйналып калышы мүмкүн да. Жакшынакай даярдап, ал жерге барганда кээде чөл болуп калышы мүмкүн. Ал сонун жерлери бар, ичкен кудуңа тур сонун жер. Анан бирок биздикиндей болбой тоо көрбөй калышы мүмкүн, жашыл чөп көрбөй калышы мүмкүн деп эскертип койбосоң, анан ал Дубайды, Нью-Йоркту элестетип барып алса келе бериш да окууданчы. Бир аз даярдап башынан эскертип койсоң, жана Калыс Молдек айтты эле, чындап эле Египет ошондой турбай деп, ал сиңишип, отурташып кетүү жеңил болот. Аял затынын назиктигин башынан түшүнсөк, анда жеңил болот экен да. Анан башынан жанагындай элестетип алса кыйналып калат экенбиз. Азан чакырылсын, анан улайбыз. Аял киши кабыргадан жаратылган, лан тастaqima lak ala tariqatin, ал
мындай түз болуп калышы дайыма мүмкүн эмес деп атат. Демек аял кишинин сезимталдыгы бар, аял кишинин назиктиги бар, анан аял кишинин мээрим күткөнү бар. Ушул үч нерсе аны мындай эркек катары, түз катары корс тийип сындырып албаш керек деп атат. Эми караңыз. Fa in istamta'ta biha wa biha iwaj. Ошол кабырга кыйшык болсо, ошол кыйшыгы менен сүйүп, ошол назиктиги, сезимталдыгы, жароокерлиги менен кабыл алып, сүйүп жашап кетсеңиз, жашап кеттиңиз дейт. Жана биз Египетте эскерткендей эле. Жашап кетсеңиз, жашап кеттиңиз. Wa in dhahabta tuslihuha, жок аны оңдош керек деп. Оңдойт дегенде кандай? Түздөш керек деп, корстук менен, кополдук менен, уят сыйытты жыйыштырып, мындай шариатка терс көрсөтүлгөн жол менен түздөйүн деп барсаңыз, касартыга сындырып аласыз дейт. Билесиз да, мынакей аталарыбыз бизге сонун өзүбүздүн каада салтыбыз бар го, жанагындай устукан тартуу, жанагындай сөөгүктү жакшынакай сындырып албай, башка кылбай, сорпого мындай бир салып жибитүү. Аял кишини жылуу сөз, жакшы мамиле, таалим, дин таалими менен ошол нерсе кыйшыгын түздөп отуруш керек экен. Ошону түздөп отуруш керек экен. Албетте аял затынын да өзүнө жараша кыялы болот. Эми карап туруңуз, вакассур аял затыны сындырып албаңыз дебедиби пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам. Аял затыны сындыруу дейт, жанагы кабырганы сындыруу эмне менен болот? Талакуга талак берүү менен болот дейт. Эркек жөнү жок аялга талак берсе сабыр кылбай, аялды сындырган ошол болот дейт. Жанагы кабырганы карс эттирип эле ортосунан бир сындырган болот деп атат. Туугандар, бул мен өзүмө дагы айтам, сиздерге дагы сураныч иретинде айтам, азыр суроо жооптон алдым. Аял кишини жашагандан кийин аял заты катары мындай эр шаркак жашайбыз. Бирок талак берерде, ажырашаарда кызыңызды ойлоп туруп, аялыңызды кызыңыздын ордуна коюп мамиле кылсаңыз жеңилирээк туура чечим болот. Туура эми башка учурда мен сизге айткан жокмун да, кыз катары кабылдап десеңиз, эркек унутуп калат ал баары бир. Урушуп кетет, башка болот, бирок ажырашаарда орчундуу оор мындай бир жашоону түйшөлткөн чечим кабыл алаарда, бир аз кыз сыяктуу кызыңыздын ордуна коюп көрүңүз. Сиздин кызыңызды каалайсызбы, ошондой азап көрүңүз, каалабайсызбы? Ошондо тыянак чечим туура чыгат. Аллах таалам ыраазы болсун сиздерден. Эртең Кудайым буйрса, 31-хадистен мына биягында 40-хадиске чейин окуйбуз Кудайым буйрса. Бойдоктор үчүн өтө сонун сабак болду го дейм. Анан кийинки жылы же кышында келип калсак, бойдоктор боюнча лайфхак айтып коюңузчу, сиз айтабыз. Айтканбыз, ошону угуңуз дейбиз да. Туурабы? Жаңы деңгээлге чыгабыз. Бисмилла. Аталарыбыздын өмүрлөрүнө өмүр берсин. Дагы бир ирет ушул аталарыбыз, агаларыбызга ден соолук тилеп кетебиз.